Социалдык өнүгүү министрлиги менен ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата-энелери ассоциациясы сабак берүүнүн бирдиктүү стандартын иштеп чыкты. Тарбия берүүнүн методикасы буга чейин жок болгондуктан балдарга ар кандай сабактар өтүлүп келген. Адистердин пикиринде бала кандай болуп чоңойбосун, анын аң сезимин өнүктүрүү үчүн өзгөчө көңүл буруу керек. Мээрим Бакир кызы жаңы стандарт боюнча айтып берет. Кызыл да кандай керек бизге? Сары керек, э? Света Чылпакова өзгөчө балдарга тарбиячы болуп иштейт. Анын уулу дагы ушул балдардын арасында тарбияланат. Бирок белин бекем бууган каарманыбыз өзүнүн гана эмес башка балдарды да карап жатканына 6 жыл болду. Мында тарбиячы болуп иштегендердин баары балдардын ата-энелери. Эми алар балдарды окутуунун жаңы методикасы менен тарбиялоодо. Буга чейин стандартка өткөргөнгө чейин балдарды өзүбүз билгендей окутуп келгенбиз. Азыр болсо стандартка таянып жакшы натыйжа алып келип атат бизге. Мындай иштелген программа болбосо оор болот да. Мындай атайын бизде педагогтор бар. Эми ушул стандарттарды иштеп бүткөндөн кийин бизге уже багыт бар, кандай кылыш керек, ар бир сабактын ар бир багытын менен иштегенге албетте иштегенге жеңил болуп атат. Ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды окутуунун бирдиктүү стандарты буга чейин болгон эмес. Ар бир мекеме колунан келишинче балдар менен иштешип келген. 2 жыл мурда эле мамлекеттик жана жекеменчиктелген реабилитациялык борборлор бирдиктүү стандартка кирген. Анын жыйынтыгы менен балдарда өнүгүү байкалган. Бул жолку стандарт жаңыртылган программа. Кабыл алынган стандарт 6 багыт менен иштелет да. Мисалы социалдык билим берүү боюнча, социалдык медициналык жак боюнча, социалдык тиричилик жак боюнча. Социалдык өнүгүү министрлиги болсо билим берүүнүн жаңы стандартын колдойт. Бирок бул окуу методикасы ушуну менен эле токтоп калбайт, дагы жаңыртылышы мүмкүн. Буга чейин бекитилген стандарттарды анализ кылып андан кийин жаңыртып анан ушул өзгөртүүлөрдү киргизебиз да. Ушул келишим мындай мөөнөтү жок, бирок жыл сайын жана иш чараларды мындай карап турабыз да, эмес мөөнөтүнө жараша. Кыргызстанда күндүзгү реабилитациялык борборлордун саны 50 ашат. Андай жайларда тарбияланган балдар менен иштешүү оор болгондуктан жеткинчектерди бир гана ата-энелери карайт. Эгерде кабыл алынган жаңы стандартты тиешелүү жайлардын баары колдонсо, балдардын өнүгүүсү өз нугуна түшөт дешет адистер. Мээрим Бакир кызы, Эсентура Быкеев, коомдук 1-канал.